Арманзар Хадраман Спорт, сүйчілер НТ Спорт телеканалы назарыңыздарды ВФ-70 Профай 29. Тақтап айтқанам нашол Бишкек шарындағы Газпром Балдар Спорт комплексінде өткен ВФ-тен турниріне бұрмақшығыз. Жана нашол бүгінгі гүндің алқағында еңелі мұқты деліген мұшкерлер нашол октагонға шығады. Албетті арбері бұға чейін өзінің мұқты екенін көрсеткен. Бұл мелдеште мұшыл Өзбекстан, Қырғызстан, Қазақстан, Таджикстан, жанам мұшыл Русияныңдағы өкілдері бар. Андықтан ар бір қармаш, ар бір беттеш чынығы мұшыл өзгөчөлікті жана чынығы беттештіндағы жүзолотсек бұл отайтор. Бүгінгі мұшыл мелдештен алқағында чемпиондық құр үшін мұшыл беттешке шыға тұрған мушкерлер бұл Бостон Анарбаев менен Руслан Кудайбердиев болмокчандыктан барыңыздардын ушул өзгөчө беттешке бирге назар салууга чакырабыз. Анын үстүнө ушул ВФ уюму азыр дүйнөдөгү ушул эрежесиз уруштарды уюштурган уюмдардын тизмегинде 30-чу сапта. Демек мындай мелдештер бара бара ВФ-тин эми бир гана ушул 30 эмес андан ары дагы көтөрүлө турганынан кабар берет. Демек алгачкы ушул бүгүнкү мелдешкүнүндө кыргызстандык мушкерлер кез келет. Көк бурчтан Эсенбек Сыргабаев болсо, Азамат Карабеков бул кызыл бурчтан чыккан мушкер. Демек Азамат Карабеков тууралуу айта турган болсо, канда ал ушул Бишкек шаарынан, салмагы 61 килограмм, бойунун узундугу 167 сантиметр, 19 жашта ушул Кыргызстандын ММА боюнча чемпиону ВФ Профайт 6, ВФ Профайт 23 жеңүүчүсү жана ВФ Профайт 24-23 жеңүүчүсү болгон Азамат Карабеков азыр кызыл бурчтан чыкты. Ал эми анын каршылашы Эсенбек Сыргабаев тууралуу айта турган болсок, самбо боюнча Кыргызстандын чемпиону жана ушул кармаш уруш боюнча дагы өлкө чемпиону экенин эсиңиздерге салабыз. Буга чейин ушул профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүп, анын 3-үндө жеңишке, 3 беттеш өткөрүп, анын 2-сүндө жеңишке жетип, 1 ирет тең чыккан жана эч кандай ушул тең чыга элек. Айтор анын машыктыруучусу Шола Аманбаев, анын боюнун узундугу 170 сантиметр. Демек биз ушул лига спорт клубу менен Дордой Алгыр клубунун өкүлдөрүнүн ортосундагы беттешке күбө болуудабыз. Азамат Карабеков ашыккан жок, ал эми Эсенбек Сыргабаев кез кез келгенде ушул каршылашынын канчалык деңгээлде беттешти өткөрүүгө даяр экенин дагы текшерип сынап коюу үчүн өзүнүн аракеттерин көрөт. Эсенбек Сыргабаев бутун алдырып койду. Демек андан жок, Эсенбек Сыргабаев тескерисинче каршылашын мүнтүп жерге тейкдаунга кетирди, бирок өзүнүн мойнун алдырып койду. Азамат Карабеков азыр мыкты мунт ыкмасын алып алды жана мындан эми Эсенбек Сыргабаевдин кутулууга чамасы бир аз жоктой дагы сезилип турат. Кантсе дагы байкап көрөбүз. Жок, ой-ой-ой, беттеш мынтип эми мөөнөтүнөн мурдап өтүп калат. Бирок бул жерден эми Эсенбек Сыргабаев эч кандай оор коркунуч жаракат албады деп дагы ишене туралы. Азыр мына ошол доктурлар дагы кирип келди, калыс дагы мына ушул өз учурунда козгалын чыгарды. Демек Эсенбек Сыргабаев азыр болуп өткөн окуяларга бир аз түшүнбөй турат. Эң негизгиси, эң башкысы ага ден соолук каалайбыз. Ал эми ушул Азамат Карабековдун биз жеңиши менен куттуктайбыз. Буга чейин ошол профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүп, 3-үндө жеңишке жеткен Азамат Карабеков эми 4 беттеш өткөрүп, анын 4-үндө тең жеңишке жетти деген көрсөткүчкө жетип олтурат. Демек мына Азамат Карабековдун дагы мунт ыкмасы менен жеңишке жеткенин жар салып өттү. А биз болсо кийинки беттешти күтөбүз. Демек экинчи жуптар өзбекстандык ушул көк бурчтан чыккан Ахмат Машарабжанов болсо,
Анын кызыл бурчтан чыккан каршылашы Эржан Алмазбеков. Ушул кыргызстандык мушкер. Айтор, бул мушкерлер 71 килограммга чейинки салмак чемберликте беттешин өткөрүүдө. Өзбекстандык мушкер ушул 2 килограмм салмак ашыкчылыгынго байланыштуу минус 1 упай берилген жана анын ушул жашы 22 бойунун узундугу 180 сантиметр салмагы 73 килограмм Өзбекстандын кармаш уруш боюнча чемпиону жана азыр мынтип алгачкы тейкдаундарын алып каршылашын 3 бурчтук ыкмасы менен дагы Эржан Алмазбеков мунтук аракеттерин көрөт. Мына ушул аракеттерден кийин гана биз бул спортчулардын таржымалы менен тааныштырабыз. Бул жерден Машрапчан Радзибаев мыкты мунту 3 бурчтук ыкмасына Эржан Алмазбеков ала алабы? Жок. Демек азыр мушкерлер ушул өзлөрүн эңелеп ыңгайлуу сезүүдө. Андыктан ушул өзбекстандык мушкер кармаш уруш боюнча алектенип жүргөн профессионалдык рингде 6 беттеш өткөрүп, анын 4-үндө жеңишке жетсе, 1 ирет тең чыгып, 1 ирет жеңилүү ызасын тарткан. Ал анын башкыртуучусу Надир Кадыров. Ал эми ушул Машрапчан Ражибаевтин каршылашы болгон. Бул мына ушул аны 3 бурчтук мынтык ыкмасына алган кызыл бурчтан чыккан биздин мекендешибиз Эржан Алмазбеков. Колун кайрып кетүүгө дагы мүмкүнчүлүк бар жана Эржан Алмазбеков оңой ол тоң менен багынбайт. Эми мынтип кайрадан 3 бурчтук ыкмасына алууга толугу менен Эржан Алмазбеков умтулат. Ал эми өзбекстандык мушкердин азыр 22 жаштагы биздин мекендешибизге багынып берүүдөн башка айласы амалы дагы жок. Же андай биз күткөн нерселер орундалбайбы байкап көрөбүз. Мына ушул WEF Selection 10 турнирнин чемпиону жана грэплинг боюнча мына ушул өлкө чемпиону аткан Эржан Алмазбеков азыр мына ушул өзүнүн мыкты грэплер экенин дагы көрсөтүп, бир колун кайрып кетсе, бир башын мынтип 3 бурчтук ыкмасы менен дагы мунтуга болгон аракеттерин толугу менен көрөт. Айтор Fighter KG клубунда машыккан Эржан Алмазбеков кандай аракеттерди көрө алат, соңуна чейин байкап көрөбүз. Анын салмагы 71 килограмм жана Эржан Алмазбеков толугу менен беттешти өзүнүн көзөмөлүнө алып калууга дагы умтулат жана биз Эржан Алмазбековдун аракети күчтүүрөөк болуусун дагы каалайбыз. Жана Эржан Алмазбеков сөзсүз түрдө аракеттерди мыктылап көрүүсү дагы керек. Аракеттер көрүлүүдө. Эржан Алмазбеков колдорун кайрып кетүүгө дагы мыкты мүмкүнчүлүк бар. Андай кыла алабы Эржан Алмазбеков же андай кадамдарга барбайбы байкап көрөлү. Эржан Алмазбеков мылтыйдан жатып соккуларды жолдойт. Ал эми Машрапжан Ражибоев дагы оңой олтоң менен багынганды билбеген мушкер экен дагы ал дагы далилдеп турууга толугу менен умтулууда. Демек мушкерлердин аракеттерин байкайбыз жана ушул көрүлгөн ар бир аракеттин натыйжасында жыйынтыгында биз жеңүүчүнү аныктай алабыз. Каптал соккуларды дагы туш тараптан жолдоду. Бул аракеттер оңунан чыгабы же чыкпайбы байкап көрөбүз. Айтор, ар бир аракет, ар бир жолдонгон сокку бул спортчулардын мыкты даярдыкта экенинен дагы кабар берет. Эржан Алмазбеков аракеттер сөзсүз түрдө мыктылап көрүүгө умтулушу керек. Жана жакын каралыкта өзбекстандык мушкер дагы өзүнүн каптал соккулары менен каршылашынын тынчын алат жана бул аракеттер өзүнүн кандай натыйжасын дагы тийгизет байкап көрөбүз. Ар бир аракет, ар бир жолдонгон
Ту соқылар. Бұл әмі өзгі жарекеттерден дағы бар өрет. Демек, бірінші бөлік соңына шығады. Жана біз мұшкерлердің ортасына ұмашыл беттештің екінші раундындағы өзгөчө активді әрекеттерді күтөбүз. Демек, екінші бөлікті өткөргө даярбыз. Жана спортшылар дагы мынтип бири-бирине жакын келет. Бул үйрөтө Мейржан Алмазбеков өзүнө ишенимдүү аракеттерди көрүшү керек. Сөзсүз түрдө грэплингин дагы колдонсо болот. Машрабжан Разибаевка түз окуларды өткөрүп алды. Айтор биринчи бөлүктөгүдөй спортчулар жерден аракет көрүүдөн катышат. Жана ошол Ахмат клубунун өкүлү болгон Машрабжан Разибаевтин аракеттерин дагы байкап көрөбүз. Айтор ушул Fighter KG. Бул эми Кыргызстандагы эң бир ушул мыкты спорттук клубтардын бири экенин баарыбыз жакшы билебиз. Андыктан Эржан Алмазбековдун дагы ушул өз клубунун атынан мынтип спорттун аралаш уруш туру боюнча беттештерин өткөрүп жатысы бул жер жөн жерден эмес. Аракеттер бар. Жазгыруучу ошол ылдыйан жогоруну көздөгөн апперкот, андан түз соокулар менен Эржан. Ой, Азамат тизе менен дагы бир мыкты аракетти көргөн, а бирок чындыгында эле Машрабжан Разибаев ошол мүмкүнчүлүктү пайдаланып калды дагы атаандашын мынтип эми өзүнүн астына калтырат, а бирок толугу менен каршылашын байлап алган, аракет көргөн мүмкүнчүлүк бербей жаткан Эржан Алмазбеков сагыраак болушу керек. Бул жерден ар кандай учурлар, окуялар дагы болуп кетиши толук ыктымалдуулугу көбүрөөк. Жана аракеттердин ар бирин байкап көрөбүз дагы анын жыйынтыгында кайсыл мушкер чыныгы мыкты экенин дагы байкап көрөбүз. Эржан Алмазбековдун азыр мурду канап баштаган экен жана спортчулар сөзсүз түрдө активдүү болуш керек, болбосо алар беттешин ушул туруп улантууга дагы аргасыз болушат. Ар бир аракет, ар бир сокку бул эми өзүнүн мыкты таасирин дагы тийгизет. Жана Эржан Алмазбеков чыгып кетүүгө толугу менен аракетин көрөт. Албетте активдүүлүк керек. Кантсе дагы Эржан Алмазбеков бул эми грэплингчи жана ушул грэплингди көбүрөөк колдонууга умтулат. Бирок Кыргызстанда кайсыл гана спортчу грэплингчи болбосун, бирок ошол эле учурда анын колу дагы буту дагы ушул грэплинг менен бирге мыкты иштегенин жакшы билебиз. Андыктан аракеттердин бардыгын байкап көрүп соңунда кандайдыр бир жыйынтыктар дагы чыгарсак болот. Улдыкы аралыкта каршылашын тынчын алууга толугу менен аракеттерин көрүп умтулушат. Айтор ушул бүткүл дүйнөлүк эр таймаш федерациясы, же болбосо биз ушул кыскартып айтканда ВЭФ уюмундагы беттештер ушул жеңил салмактагы кармаштар жана Эржан Алмазбековдун аракеттерин дагы байкап көрөбүз. Машрабжан Разибаев грэплингчинин толук түрдө анын колдорун аракеттерин байлап алуусунан кийин кандай аракеттерди көрүүгө даяр, байкап көрөбүз. Айтор экинчи раунд ушул
топтордун өтүү убакыты аз калат, ал эми мушкерлер болсо бири-бирине соккуларды жолдоп, өзлөрүн мыкты көрсөтүү, мыкты жагынан көрсөтүүгө болгон аракеттери толугу менен акталабы же жокпу? Машрапжан Ражибоевди түсүнө чыгып алгандан кийинки Эржан Алмазбековдун аракеттери керек жана кубаттуу соккулар дагы сөзсүз түрдө орун алышы керек. Жок, беттеш токтотулат жана мынтип эми спортчулар өзлөрүнүн демдерин басып чарчоолорун жазып алгандан биз үчүнчү бөлүктү көрөбүз. Демек даяр, үчүнчү бөлүктү көрүүгө дагы азыр Эржан Алмазбеков ушул эң соңку учурда мыкты позицияга келип калганы, бирок ушул тилекке каршы убакыттын бүтүп калышы менен ал өзүнүн мүмкүнчүлүгүн колдон чыгарган. Демек кайрадан анын үстүнө чыгып кетүүгө аракетин көрөт жана Машрапжан Ражибоев кандай кадамдарга, кандай аракеттерге барат, ал кандай жооп берүүгө даяр экенин дагы байкап көрөбүз. Чындыгында эле ар бир аракет, ар бир жолдонгон кубаттуу сокку бул мушкерлердин дагы өзгөчө даярдыгынан кабар берет. Текшерүүчү ошол жазгыруучу сунолор каршылашынын аракеттерди дагы мыктап көрүүгө ар бири умтулушу керек. Ну, веф профайт. Турнирнин ар бир аракетин байкайбыз жана мынтип Машрапжан Ражибаевди муунтуп алып алгандан кийин Машрапжан Ражибаевдин багынышын дагы күтөбүзбү? Эржан Алмазбековдун соңуна чейин тартып кетүүгө күчү жетеби? Кана байкап көрөбүз. Азыр толугу менен каршылашынын колундагы байлап өзүнүн ошол бар күчү менен анын муунтук аракетин көрөт. Жок, жок. Канча дагы Эржан Алмазбековдун бул аракети өзү ойлогондой болгон жок, ал эми Машрапжан Ражибаев аз да болсо ошол кыйналып калгандагы сезүүгө болот. Эки мушкердин тең ошол спорттогу каймана аттары жок, андыктан булардын эми ошол Эржан Алмазбеков менен Машрапжан Ражибаевдин өз ысымдарынан атасак дагы болот. Кайрадан өзлөрүнүн грэплингин көрсөткүсү келген мушкерлердин аракеттери бар жана каршылашын мынтип каптап талыштыра дагы Машрапжан Ражибаев муштайт. Эржан Алмазбеков буга чейинки аракетинде Азамат Байли, Байли бул ирет дагы мынтип каршылашынын үстүнө өтө бир ыңгайлуу позицияга келип калды жана ал эми мынтип каршылашын сеткага такап алып, же болбосо ушул торго такап алып өзүнүн аракетин дагы мыктылап көрүүгө болот. Азырынча Машрапжан Ражибаев бир аз ыңгайлуу коргонууга умтулууда, ал эми каршылашынын кубаттуу чыңалган соккулары эгерде эле биринин артынан бири өтүп кала турган болсо, анда өзбекстандык мушкердин коргонууга дагы эч кандай чамасы келбей калат. Азырынча толугу менен Эржан Алмазбековдун карамагында, көзөмөлүндө жана Эржан Алмазбеков керек кубаттуу соккулар каршылаштын ошол биринин артынан бирин жамгырдай жадырып чагылгандай чартылдатып ошол каршылашына соккуларын токтотпой жолдошу керек жана Машрапжан Ражибаев мынтип тордон алыстоого умтулат, ал эми Эржан Алмазбеков болсо аны ушул торго жакындатып алып өзүнүн аракетин мыктылап көрүүгө
Бардық ұчырда дайар. Демек қуатты соқылар қайрадан. Орындалат. Арбир аракет. Арбир жолдонған соққу. Бұл емес спортшылардың. Кейін-кейін ұшыл аракеттеріне дағы. Өзінің чоң тәсірін тигізеді. Ержан Алмазбеков уақыт өте аз қалады. Андықтан аракеттер мұқтап көрішу керек. Жана еме бұл жерде біз қалыстардың чечімді чейін жетіп қала тұрғандай дағы тәсірлер бар. Жолсо Ержан Алмазбеков өзінің аракетін көре алады. 10 секунд уақытта қалды. Жана менімше жоқ. Беттеш нұшы менен соңына шығады. Екі мұшке ертең беттеште 3 раундтен өткөрүүгө чамалары жетти. Демек биз эми кимиси мыкты экенин угуп көрөлү. Демек Ержан Алмазбековту биз жеңиши менен куттуктайбыз албетте. Экинчи беттеш өткөрүп жеңишке жетти. Куттуктайбыз. Демек, мынушул WF70 Pro Fight турнириндеги үчүнчү жуптардын беттеши Кадыр Мамашев Көкмуштан чыкса, Адлет мынушул Нурматов. Бул Нурматов тагыраак Кызыл Буштан чыккан мушкер. Аракеттерин көрөбүз жана биз спортчулардын кимиси өзүн ийгиликтүү көрсөтөт дагы. Байкап көрөбүз Кадыр Мамашев буга чейин мынушул Кара Олжада жана Кара Сууда орун алган WF Selection'дерді өз әрекетін көрбеме WF Pro Fight қадағы жолдамасын алды. Адлет Нурмаматов туралы өте тұрам болса қалы. Мұнашыл азамат қаршылашын тек даңға кетір алды. Жана Қырғызстанның мұнашыл ережесіз ер ұрыш бойынша чемпионы. Қырғызстанның джиу-джитсу ойынша дағы мұнашыл чемпионы атыққан Адлет Нурматов. Азыр Кадыр Мамашевті толығыменен мұнашыл өзінің көзөмөлүндө калтырып аны бир аз шаштысында калууга жетишти. Ал эми Кадыр Мамашев WF Pro Fight 27 WF Pro Fight 25 Кара Суу ушул белдештеринин жеңүүчүсү экенин айтабыз. Буга чейин профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүп анын экисине жеңишке жетсе бир жеңилүү ызасын тарткан. Ал эми Адлет Нурматов бул эми ушул мушкер Бишкек шаарында өз машыгууларын өткөрүп жүрөт. Жолборс Тим клубунда. Демек эки спортчунун тең аракеттери мыкты болот деп биз ишенебиз. Бул беттеш 66 килограммга чейин ушул салмак чемпиондукта экен дагы эсиңиздерге салып өтөбүз. Спортчулардын ушул дээрлик көрө турган аракеттери жүрдөй. Адлет Нурматов азыр аралыкты сезүүсү жана ой-ой-ой-ой нокдаун бар жана андан кийин Кадыр Мамашев. Жок, жок, жок. Бул жерде Кадыр Мамашевга ден соолук керек. Албетте Адлет Нурматов самат беттеште мынтип өз мөөнөтүнөн мурда дагы жеңип отурат. Кадыр Мамашев калыстардын чечимине макул эмес. Ал эми Адлет Нурматов өзүнүн мынтип мөөнөтүнөн мурда жеткен жеңишине бир чети ишене албай дагы тура тек болот. Бирок Кадыр Мамашевга биз кийинки беттештерде ийгилик каалайбыз. Бирок эң негизгиси ден соолук дагы керек. Демек бул жерде башка калыс эң мыкты токтотту. Адлет Нурматовду биз дагы жеңиш менен куттуктайбыз. Албетте өзгөчө көзгө толумдуу ишенимдүү жеңиш болду.
Демек, дагы бир мыкты бой Хаби Аскарбек улу менен Калыс Ханатовтун ортосундагы кармаш мыкты өзгөчө беттеш болот деп ишенет тууралы. Канча дагы спортчулар өзлөрүн мыкты жагынан көрсөтүүгө даяр. Азырынча ушул Калыс Ханатовтун оңдалындагы карам ушул тартылган лентада козбу жолсо байламдык козбаны көрүп анын бир кандайдыр бир жаракаты болушу мүмкүн деген дагы божомолдор бар. Бирок агыроосунан ал өзүнүн азыркы ушул ички лоу кик менен Хаби Аскарбек улун кетенчиктетип алды. 71 килограммга чейинки салмак чембирди жана спортчулардын эми биз аракеттерин көрөбүз. Калыс Канатов көк курчтан чыккан спортчу 21 жашта, бойунун узундугу 174 сантиметр, салмагы 70 килограмм 800 грамм. Web Selection 13-14 ушул турнирлеринин жеңүүчүсү, ошондой эле Кыргыз Республикасынын Вале Тудо боюнча дагы чемпиону. ММА боюнча соңку убакта машыгып жүрөт, буга чейин профессионалдык рингде 5 беттеш өткөрүп, анын 4-үндө жеңишке жетсе 1 ирет жеңилүү ызасын тарткан Калыс Канатов Жолборс Тим клубунун машыктуучусу, өкүлү машыктыруучусу Константин Кусенко. Ал айтор ушул ушул кайманаты мотиватор. Демек мотиватор менен ушул таздар деген кайманатка ээ болгон Хаби Аскарбек улунун ортосундагы беттеш. Хаби 22 жашта, Кыргызстандын ушул тай бокс боюнча жана чемпиону ошол. Андан сырткары Вев Профа 27 мелдешинде жеңишке жете алган, буга чейин профессионалдык рингде 1 беттеш өткөрүп анда жеңишти кармап алган Өмүрбек Бапыевтен. Бапыев менен Аманбаев Шоланын ошол тарбиялануучусу болгон Хаби Аскарбек улу Лига спорттук клубунда машыгат. Демек мотиватор менен таздардын ортосундагы кез келүү албетте бул эми ушул ар бир аракет, ар бир кармаш бул өзүнүн мыкты экенин дагы көрсөтө десек болот. Канча дагы ар бир аракет, ар бир айтор менимче ушул Хабинин таздар деген кайманаты бул эми анын ушул урусунан дагы болушу мүмкүн. Айтор биз эми кыргыздар ушул санжырага дагы көбүрөөк көңүл бөлгөн эл болгондон кийин ушул өзүнүн уруусун өзүнүн кайсыл урудан экен дагы жаңырта жүрөйүн деген Хаби балким таздар деп чыгып алган божомолду айтып туралы. Албетте бир кезеги келсе, бир учур келсе аны дагы тактап өзүнөн сурап алабыз. Азырынча Калыс Канатов каршылашын тейкдаунга кетире алды. Ал эми Хаби Аскарбек улу анын колдорун байлап алууга дагы толугу менен жетишет. Спортчулардын ар биринин аракеттерин көрөбүз жана кандай аракеттерге бара алышат. Ар бир учурду, ар бир аракеттерди байкайбыз. Сөзсүз түрдө активдүүлүк керек. Канча дагы ар бир жолдонгон кубаттуу соку бул спортчулардын өзгөчө аракеттеринен дагы кабар берет. Жана эки спортчудун бири биринин көздөрүн албайт, жакын каралык соккуларды күтөт. Жооптук ошол аракеттерди көрүүгө дагы даяр. Жана соккуга сокку менен жооп беришүүдө, тепкиге тепки менен жооп беришүүдө мыкты ушул жуптардын бири экен дагы байкап турууга болот. Кармаш дагы ушул көзгө толумдуу, эч кандай ушул күрөшкө басым жасап жерде бири бирин кайрыга болгон аракет жок. Экөөнүн ушул чыныгы баатырларча туруп алып өз аракеттерин көрүшүдө. Демек аракеттерди байкап көрөбүз жана канчалык деңгээлде мыкты аракеттерди көрө алат Калыс Канатов. Өзүнүн ушул лоу киктери менен азыр Хаби Аскарбек улунун бир аз тынчын алат. Хаби Аскарбек улу 3 ирет бутуна кубаттуу сокку өткөрүп алгандан кийин кандай жообун берет? Демек түз соккулар менен жооп берүүгө умтулган, бирок бул жерден дагы Калыс Канатов
өзінің жалғыз соққысымен жауап беруге жетсе алды. Демек ракеттер мықты, жаңа ұзын кроссор бар. Ой-ой-ой, Азамат мұшыл түз соққы өтіп кетті. Анан кейін тек даун қарып мұшыл қарсыласының бұттарын қармауға әрекеттерді көруге даяр. Демек жоқ. Жеңіш емес. Уақыт бүткен екен, демек біз мүнті еме жеңішке жетті деген дағы еше ойлары болып кеткен, бірақ қандай болған жоқ. Демек екінші раунд мұндан дағы қызық болатты үшін өз. Демек екінші раунды өткөрүгө спортшылар даяр жана алардың арбир аракеттерін байқап көрөбүз. Калыс Канатов кези келсе буту менен да мыкты соку жолдоого даяр экенин көрсөткүсү келет. Ал эми Хабиб Аскарбегулунун аракеттери кандай болот? Чоптук соокулар кандай болот? Байкап көрөбүз. Эки мушкер тең жакын каралыкта чындыгында эле өзлөрүнүн мыкты экенин көрсөтүп умтулушат жана күрөшкө басым жасай бул жерде. Жолсо чындыгында эле өзлөрүнүн бардык тараптан мыкты экенин көрсөтүүгө толугу менен өз аракеттерин көрүп кое алышабы? Байкап көрөбүз. Жакын каралык жана бири-бирин ошол тизелери менен дагы тепкилүү болгон аракеттер бар. Хаби Аскарбек уулу кандай аракеттерди көрүп кое алат? Ар бир көрүлгөн аракет өзгөчө жана ишенимдүү болушу керек. Хаби Аскарбек уулунун азыркы көрүп жаткан аракеттеринин ар бирин байкап көрөбүз. Айтор экинчи бөлүк жана Хаби жалгыз кубаттуу соккусу менен каршылашын нокаутка кетүүнү көздөйт. Ал эми Калыс Канатов өзүн канчалык мыкты деңгээлде көрсөтө алат? Калыс Канатов албетте соккуларды мыкты жолдодот, бирок ошол эле учурда башты салып бир аз өзүнө ишенимдүү ишенимсиз дагы кирип барып умтулат. Ишенимсиз түрдө керек Хаби Аскарбек уулу. Аракеттерди көрүүдө мыкты болууга дагы умтулат жана спортчулар беттештерди бардык тарабынан көрсөтүүгө дагы даяр. UFC 70 Pro Fight 29 белдештин алкагындагы кезгелүү Хаби Аскарбек уулу азыр каршылашын мынтип муунтуп туруп алгандан кийин өзүнүн бардык тараптан мыкты экенин дагы көрсөтүүгө умтулат. Демек Хаби Аскарбек уулу муунталган жок. Калыс Канатов анын үстүнө чыгып өзүнүн аракеттерин мыктылап көрө алабы? Байкап көрөбүз. Ар бир аракет, ар бир жолдонгон кубаттуу соку өзгөчө аракеттерден дагы ка
Алар берет. Калыс Канатов азыр. Мышыл Хаби Асқарбекұлы мықты. Мұнты алған бір оғандан Хаби Асқарбекұлы шыққаннан кейін мүмінтеп. Өзінің қуатты соққыларын қашылашын артқы. Тараудан жолды ойты. Мотиватор. Қандай ракеттерді көрілады белгісіз, бірақ таздар. Өзінің мұқты екен көрсетті көмтілады. Мұнтыға мүмкіншілік бар. Жана таздар мұнталауы. Таздардың мұнталауы байқап көріз. Демек беттен соңына шығады. Жана Хаби Асқарбекұлы. Мүнтеп қаршылашын мұнтып. Жеңіп алғаннан кейін өзінің қуанышына дағы, өзінің әрекеттеріне дағы, өзінің жеңісіне дағы мұшыл. Бардық тарауынан қуан тұрған. Учорро, демек біз әрбір әрекетті, әрбір жолдың қуатты соқларды байқаймыз. Жана Хаби Асқарбекұлы. Шындығында әлі өзінің мықты көрсет алды. Жана мысыл таздар деген егерділі болжам ол біздікі тұр олсанда өзінің ұрысындағы атын мұқтылап сақтап қалалды сек болады. Абіз болса қалыс Қанатовқа игілік қалайыз. Демек, мұшыл веб профайт науқандағы 61 килограммға чейін кес алмақ чейін бірдіктеге Қармаш Бақытжан Рахматуллаев менен Талай мұшыл Тағайбек ұлының ортасындағы беттеш көкпұрыштан шыққан Талай Тағайбек ұлы туралы айта тұрған болсақ 22 жашта 61 килограммға чейін салмақ чейін бірдікте беттеш өткіреді. Бойының ұзындығы 180 сантиметр. Қырғызстанның ұшы санда бойынша жана кикбоксинг бойынша грэплинг бойынша чемпионды көрінші мұшыл кикбоксинг мен машығып өз әрекеттерін көріп жүрд. Ал профессионалдық рингте 4 беттеш өткөріп 4-10 тең жеңішке жет алған. Ал семетей мұшыл спорт оқылының өкілі Расул Тезекбаевтың өкілі мұшыл қара тигр деген қайманатқа ие болған Талай Тағайбекұлы көкпұрыштан көк чолақ шымшан спортшысы қызылбұрыштан шыққан анын қарсыласы Бақытжан Рахматуллаев. Бақытжан Рахматуллаев 33 жашта мұшыл Тоқмоқ шарының өкілі Қырғызстанның еркін күреш бойынша 4 жолқы чемпионы, 3 жолқы вале тудо бойынша жана WF Profa 26 турнирінде дағы жеңіске жете алған. Демек бұл жерден емі біз Бақытжан Рахматуллаевтың мықты күрешке басым жасайтын айтсақ та болады. Барс Тоқмоқ спорт клубының өкілі болған қызылбұрыштан шыққан Бақытжан Рахматуллаев профессионалдық рингте бір беттеш өткеріп жеңіске жеткен. Ал Шумкар деген қайманатқа қонған. Демек Шумкар менен Қара Тигрдің ортасында беттешті көрді. Шумкар жеңіске жетеуі жолсы мұшыл Қара Тигрі. Бұл жерде мен Қара Тигрдің біраз мүмкіншілік тұрдағы көкен байқап тұрауыз. Аның бойының ұзындықтарындағы айтып өзек болады. Демек қарсыласын нашыл көнші ұрып соғып тепкеге алуға мүмкіншілік бар. Ал емі Бақытжан Рахматуллаев. Қуатты соққыларды өткөріп алудан абайлы болсу зарыл Бақытжан Рахматуллаев. Ракеттер бар. Жана арбир ручур арбир. Ракет. Ой-ой-ой, Талай Тағайбекұлы. Бали-бали. Өзің мұқтылап көрсетігі жетіп алды. Демек біз мұшыл 22 жаштағы Талай Тағайбекұлының аның мұшыл сөйлік өтіне қарап гиінке мұшыл беттештерінде біраз орырақ салмақадағы көтерілішін мүмкін деген болжамды айтып тұр. Ал бірақ Талай Тағайбекұлы үшін 61 килограммға чейінгі мұшыл
салмақта беттеш өткөрі еңбер ыңғайлы. Салмақты сектағы бол аталымы Бақтыжан Рахматуллаев. Қандай адамдарға баралады болды кен. Албетті Бақтыжан Рахматуллаевтың еркен күреші мұқты, ал еркен күреші деме. Көрсетігі ұмтылышы керек. Бақытжан Рахматуллаев. Барған сайын артығыз егетен жіктей талы ме. Талай тағай бек олы. Осы қара тигір деп көсіқ тағыл отын ашыл көнші. Бөрі қаянтқа елік қылып, өзінің әрекет мұқтылап көріп қойуға дайыр. Жана үнтіп беттеш өз мөнетінің дағы соңында шығат демек бұл үретті. Қара тигір ұшыл шум қарнысынан женішке жетті деп тағы айт қойсық бұл от. Демек Талай Тағайбек ұлын ұшыл техникалық нокаутмен женішке жетісінің жүн жүректен құттықтаймыз. Мынтип жеңүүчүнү дагы жарсалат, ал эми Бактыжан Рахматуллаевка ийгиликтерди каалайбыз, ден соолук каалайбыз. Демек, дағы бір мықты беттеш, қырғызстандық, өзбекстандық мұшкерлердің ортасында қызыл бұрыстан шыққан Нұрсұлтан Халматов болса, көк бұрыстан шыққан өзбекстандық Джамшид Раимов. 66 килограммға шейінгі мұшыл салмақ шеңбердік. Қызыл бұрыстан шыққан біздің мекендесіміз Нұрсұлтан Халматов өзінің салмағынан ашықшы олғындағы алған мұшыл минус бір ұпай берілген. Өзбекстандық мұшкер туралы айтып отырған болсақ, 21 жашта, салмағы 65 килограмм, бойының ұзындығы 165 сантиметр. Өзбекстанның ұшы санда ойынша жана муайтай. Ұшын әлі қармаш ұрыш ойынша чемпионы болатын. Профессионалдық рингте бір беттеш өткөріп жеңішке жеткен өзбекстандық мұшыл Джамшид Раимов. Азыр қарсыласы мықты мұнту алуға толығыменен мұшыл әрекетін көр алған жоқ. Біздің мекендесіміз Нұрсұлтан Халматов мұшыл қызыл бұрыштан шыққан жашыл чулок шым киген спортшы. Азыр өзбекстандық спортшының толығымен мұнту алуға әрекетін көрөт. Біздің мекендесіміз туралы айтатын болсақ, ережесіз ер ұрыш бойынша Қырғызстанның чемпионы жана ошондой эле WEF Pro Fight 16 белдешінде дагы жеңишке жете алган азырынча Джамшид Раимов бағын болын көздейді, бірақ аға қарамастан бұл жерде толығымен қарсыласын қолын мүтіп қайырып алған Нұрсұлтан Халматовтың емі жеңіске жету мүмкіншілігі өте чоң. Демек өзбекстандық балуан да қазір бағын болыны көздейді. Демек ал өзінің денсаулығындағы ойлосы зарыл. Ой-ой-ой, қараңыздар шығанда ғана мынашол иілшек спорт шекендағы көрудөз Джамшид Раимовтың. Демек Джамшид Раимов емі мүтіп қашылашын қолын қайрылысынан дағы чиып кеткенден кейін, демек өзінің қанчалық тенгелді мұқты көрсет байқап көрілі. Айтор ал Өзбекстан Ахмат мұшыл спорты құлының өкілі аның машық тұрычысы Надир Қадыров болған Джамшид Раимов қашылашын түп байлысынан дағы чиып кеті алды. Жана албетті турамез ықпан қолдың қолы үшін минус бал беріледі. Бұл жерде Нұрсұлтан Халматовқа денсаулық қалайбыз, беттешті ұлан талады деп ішіне өз. Албетте мұндай әрекет үшін аны беттештен дағы шеттет қойса болмақ, бірақ жоқ, аға беттешті ұлан талады мүмкіншілік берді. Біздің мекенде сөз профессионалдық рингте екі беттеш өткөрүү анын бірінде
жеңишке жетсе бирисине тең чыгуу менен жыйынтыктаган ынтымак спорт клубунун өкүлү жана Арслан Тыныбековтун кол алдында машыгууларын өткөрүп келет Нурсултан Калматов. Эми сөз турду аракет мыктылап көрүшү керек жана мынтип аны жаткан абалда өзүнүн таманы менен тээп салган Жамшит Раимовдон дагы беттешти кандай өткөрүү керек экенин Нурсултан Калматов көрсөтүүнү көздөп жаткандай таасирлер бар азырынча жана Нурсултан Калматов албетте ошол кубалдадай болгон соккуларды жолдойт. Ар бир аракет, ар бир сокку бул ийгиликке коштолушу керек жана мына ошол жергиликтүү германдар дагы аны сүрөнгө алат жана мунтуп жеңишке жетеби? Албетте мүмкүнчүлүк бар жана буга чейин колун байлаганда багынбаган Жамшит Раимов эми мунтуда багынып береби, же болбосо бул ирет дагы Нурсултан Калматов көксөгөндө жетүүгө кыйналабы? Албетте муунтушу керек. Муунтканда дагы өтө катуу жана буга чейинки аракеттердин баардыгын Нурсултан Калматов мына ушул жерден жыйынтыгын чыгара алышы керек. Ал эми Жамшит Раимов буга чейин дагы багынган эмес, бул ирет дагы багынбаган аракетин кылат. Ал ушул өзүнүн көксөгөнүн бербеген дагы спортчу экенин жакшы көрө алдык. Керек болсо ушул эрежеден сырткаркы аракеттерди көрүп өзүнүн кайсыл учур болбосун аракет мыктылап көрүп коюуга даяр. Демек Нурсултан Калматовдун мүмкүнчүлүгү бар жана бул жерде ушул өзүнүн Жамшит Раимов чыныгы ийилчектигин дагы көрсөткүсү келет. Анын үстүнө бул ийилчек гана эмес, мына ушул өзүнүн чыныгы мушкердик дагы мүнөзү бар спортчу экенин көрсөткүсү келет. Нурсултан Калматов аракеттерди көрүүгө даяр жана ой Жамшит Раимовдун мына ушул багынбагандыгы анын мына ушул өтө ийилчектигин дагы айтып койсок болот. Буга чейин дагы муунтканда кеткен эмес, эми бул ирет менимче таптакыр аргасы калбат же мындан дагы чыгып кетеби? Жок, толугу менен азыр байлоого түшүп калды жана мынтип ал багынып дагы берүүгө аргасыз. Нурсултан Калматов жөн гана мына ошол жылмайып койду. Демек ал ушул өзүнүн чыныгы спорттук мүнөзүн көрсөтүп койду. Куттуктайбыз Нурсултан Калматовду. Албетте анын эми мына ошол көрсөткүчү 3 беттеште 2 жеңиш 1 жеңилүү болуп калды десек да болот. Кийинки беттештерин дагы күтөбүз. Демек Нурсултан Калматов демек кийинки беттештерде балким өзүнө кайманат дагы ойлоп таап калат чыгар. А биз болсо кийинки беттешти күтөбүз. Демек дагы бир мыкты беттешти издек болот. Кыргызстандык жана өзбекстандык мушкерлердин ортосундагы кармаш. Көк бурчтан өзбекстандык Шерзот Исмаилов 21 жаштагы спортчу, боюнун узундугу 175 сантиметр, салмагы 71 килограмм. Эркин күрөш боюнча жана грэплинг боюнча Өзбекстандын чемпиону. Эркин күрөш менен боюнча аракетин көрүп келет. Буга чейин профессионалдык рингде 2 беттеш өткөргөн өзбекстандык спортчу анын экөөндө тең жеңишке жете алган. Ал эми Кудрет Полотов тууралуу айта турган болсок, мына өзү биздин мекендешибиз, Кызыл Бурчтан чыккан спортчу. Бул ушул
22 жашта, бойнун узундуу 180 сантиметр, салмагы 71 килограмм. Эркин күрөш боюнча жана эркин күрөш боюнча Кыргызстандын чемпиону WEF Selection 29 мелдешинин дагы жеңичүсү экенин айтабыз. Бул чейин профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүп, анын экисинде жеңишке жетсе, бир ирет жеңилүү ызасын татып калган Кудрет Полотов. Аракетин мыктап көрүүгө даяр жана азыр Кудрет Полотовтун мынтип колун алдырып жиберүүсү ой-ой-ой керексиз жерден Шерзат Исмаилов анын колун кайрып кетүүгө дагы даяр экенин көрдүбүз. Ал эми ай-ай-ай-ай Шерзат Исмаилов мынтип колун кайруу ыкмасы менен жеңишке жетет Кудрет Полотов. Беттешти мыкты баштаган, а бирок ушул көз ирмемчилик жерден катачылыкка жол берип алат дагы мынтип жеңишти өз колунан дагы чыгарып олтурат. Демек биз кыргызстандык мекендешибизге ийгиликтерди каалайбыз. Ал эми өзбекстандык Шерзат Исмаиловду жеңиши менен куттуктайбыз. Демек Шерзат Исмаиловду демек дагы бир беттеш өзбекстандык Кадырхан Ганиев менен кыргызстандык Айтыбай Таировтун ортосунда. Өзбекстандык мушкер 22 жашта, салмагы 84 килограмм, бойнун узундугу 182 сантиметр. Кармаш уруш боюнча Өзбекстандын чемпиону, буга чейин профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүп 3-10 тең жеңишке жете алган. Ал ошол Надир Кадыровтун өкүлү Ахмат спорттук клубунун машыгат. Демек Кадырхан Ганиев тууралуу билип алдык. Ал эми анын каршылашым ушул кызыл бурчтан чыккан биздин мекендешибиз Айтыбай Таиров тууралуу айта турган болсок, Айтыбай Таиров бойнун узундугу ой-ой-ой Айтыбай Таиров нокдаунга чыккан дагы таасирлери бар. Бойнун узундугу 190 сантиметр, салмагы 84 килограмм. ММА боюнча жана УШ санда боюнча Кыргызстандын чемпиону болгон Айтыбай Таиров азыр каршылашынын байлаудан башка аргасы жок жана мынтип каршылашынын толук байлоого алып алгандан кийин ал Улуу Кыргыз спорт клубунун өкүлү экенин дагы эсиңиздерге салып өтөбүз. Буга чейин профессионалдык рингде 2 беттеш өткөргөн Айтыбай Таиров анын 2-10 тең жеңишке жеткен Тынчтыкбек Өмүрзаков жана Айдин Балтагуловтун ушул тарбиялануучусу болгон Айтыбай Таиров азыр эми мына ушул мурунан көбүрөөк кандар кетип калды. Аларды сөзсүз түрдө калыбына келтириш керек. Айтор канча дагы ар бир аракеттерди көрдү. Мыкты аракеттерди көрүп өзүнө ишенимдүү дагы болушу керек. Болбосо анда беттеш өз учурунан дагы эрте бүтүп калышы ыктымал. Кадырхан Ганиев аракеттерди көрдү. Бардык учурда дайын экен дагы көрсөтүүгө жетише алды. Ал эми Айтыбай Таиров кандай аракеттерге бара алат? Ой-ой-ой Айтыбай Таиров абайлоосу керек. Бул жака ушул жөн гана рингке чыгуу үчүн эмес, өзүнүн ким экенин көрсөтүү үчүн дагы келгенин тастыктабаса Айтор Кадырхан Ганиевтин ар бир жолдогон соккусун өткөрүп алуусу бул өтө керексиз нерсе. Эгер деле бул самбодо же болсо башка бир күрөштүн бир түрүндө болсо анда каршылашына көбүрөөк упайлар берилип беттеш буга чейин дагы бүтүп калышы мүмкүн. Бирок бул эми ушул
спорттун аралаш уруш түрлөрү бул жерде спортчу багынмайынча жолсо ушул үч раунд соңуна чыкмайынча бетиш жыйынтыкталбайт. Ар бир аракеттерди байкайбыз. Азырынча Кадырхан Ганиев өзүнүн мыктылыгын активдүүлүгүн көрсөткөн болот, а бирок Айтбай Таировдун дагы ушул коргонууда жана ушул каршылашынын анча кээ бир аракеттерине мыкты жоопторду берип койгонда көрдөбүз. Үч бурчтук ыкмасын алууга болгон аракети оңунан чыккан жок. Демек мынтип эми бутун кайрып кетүүгө дагы толугу менен аракетин көрөт жана бул аракеттер оңунан чыга байкайбыз. Айтбай Ганиевде мүмкүнчүлүк бар жана мынтип азамат Айтбай Таиров өзүн мыкты жагынан көрсөтө алды жана ушул чындыгында эле өзүнүн мыкты аракетин көрүүгө даяр экенин дагы көрсөтүп койду. Демек Айтбай Таировду биз жеңиш менен куттуктайбыз. Кадырхан Ганиев өзүнүн сокуларына көп ишенбейм, ушул айрым учурларда атаандашынын кайрылууларына дагы даяр болушу керек эле. Биз Айтбай Таировдун жеңиши менен куттуктайбыз жана мынтип эми үчүнчү беттешинде дагы жеңишке жетип олтурат. Демек Айтбай Таировду куттуктайбыз. Азамат Бали. Демек Али Машрапов менен Фархаджан Машраповдун ортосунда беттеш. Машраповдор бири кыргызстандык, бири өзбекстандык. Машрапов өзбекстандык, көк бурчтан чыккан Машрапов тууралуу айта турган болсок, ал ушул 21 жашта, боюнун узундугу 175 сантиметр, салмагы 66 килограмм, самбо жана кармаш уруш боюнча Өзбекстандын чемпиону Ахмат спорттук клубунда машыгат жана ал мынтип эми өзүнүн айланып тебүүлөрү менен Али Машраповдун тынчын алууга умтулат. Али Машрапов дагы самбо менен алектенет. Буга чейин ушул ММА боюнча Белес деген Украинада өткөн ушул ММА боюнча мелдештин чемпиону Вев Профа 24 талаасында өткөн ушул мелдештеги спортто жеңишке жеткен. Айтор ал буга чейин профессионалдык рингде 8 беттеш өткөрүп 5-инде жеңишке жетсе 3 ирет жеңилип калган Али Машрапов Альянс спорттук клубунун өкүлү жана анын ушул машыктыруучусу Нурбек Смаилов экен. Эсиңиздерге салабыз, спорттогу кайманаты баш булак болгон Али Машрапов Фархатжан Машрапов менен кезгелет. Демек биз кыргызстандык мекеми ошол мекендешибизди баш булак деп кайманатынан айтабыз. Дагы өзбекстандык мына көк бурчтан чыккан кара чолок Шымчан Фархатжан Машраповдун аракеттерин көрөбүз. Баш булак каршылашын тейкдаунга кетире алды. Баш булактын аракеттери дагы көрүлөт. Ар бир аракет, ар бир жолдонгон сокку бул мыкты аракеттерден дагы кабар берет. Демек каршылашын тейкдаундарга кетирүүдө баш булак азырынча мыкты болууда. Ал эми Фархатжан Машрапов ага каршылык көрсөтүүдө өзүнүн мыкты аракеттерин көрүп койгуга дагы
Таяр екенін көрсетті гө. Ұмтылат. Жақын қаралықта жолдың оң қуатты соққылар жана. Арбир аракет, арбир жолдың оң қуатты соққы. Өзінің. Кеттерін көрсеттік ұмтылыша толығыменен. Байқап көріз. Азырынша Алима Шырапов. Жолсо баш бұлақ деген қайманатқа еуілған спортшы. Беттеш толығымен өзінің. Көзім өлінді. Өткіргі ұмтылады 27 жаштағы. Екенде шөз. Мұқты спорттық формасында екендағы көрсет күсігілет айтор қимыл долыру арбир көрген әрекеттері азырынша үзгүші жана спортшылардың. Активді ракеттер керек. Арбир жолдыңын соққу. Арбир қуатты. Соққылар бұл. Спортшылардың мықты ракеттерінің қауыр берет. Демек, мұнышыл Фархаджан Машарапов. Қаршыларсы мүтеме. Жерге жатқыз олғаннан кейін аны. Әлі қаракеттің көрі жоқ. Алғашқы бөлік соңында шығады. Қашылашы нұшыл башпылақ. Үш бұрыштық қалуға да қаракеттін көрген. Деме екінші раундта қаракеттерді дағы. Байқап көрі өз аның нәтижесінде біз спортшылар қандай қадамға бара алады екенін дағы көрі өз. Демек, екінші раунд жана спортшылар өз әрекеттерін көріп қойуға дайын. Алима Шырапов. Жақынқы аралықтан құтекенің көрсетік ұмтылады. Әрекеттерді байқай өз. Алима Шырапов. Мұқты әрекеттерді көргі дайар жана қаршылашының мүнтеп. Қолым бәлі мұшыл қайр ұқымасымен да жеңгі ұмтылады. Демек, емей бұл жерде баш бұлақтың бір айламалы ойлып таппаса, анда қаршылашының мұшыл мұнтысына да түшіп қалға. Өте бір қорқыныштар бар азырынша. Алима Шырапов. Ой-ой-ой. Қайсыз ұчыр. Бірақ қаға қарауастан ал. Чиып кетігі мүмкіншілік бар. Бірақ үш бұрыштық қықмасында дағы. Тұраты бали-бали-бали. Қандан ары. Фархаджа Машырапов азыр. Қаршылашының толығымының. Мұнтолған әрекет бұл жерде башпылақ бұтпөші керек ал мұшыл шығып кетігі дағы бардық әрекеттерін көріші зарыл бәлі-бәлі. Мұшыл өзінің өшірін күтті жана кезі келген жерде мүтіп сұрылып шығып кеткенден кейін Фархаджан Машырраповты басу алады жана қуат соққыларды емі ғана. Бірін артынан бірін жадырса дағы олады. Азырынша Фархаджан Машырраповтың баш бұлағы өзі дағы жақшы түшін тұрғандай
Тасирлер бар. Мунтауа. Жок. Биринчи кубаттуу соккулар менен. Каршылашы мунтип. Жазыруулун аракет. Жана Азамат. Азамат башбалак жеңишке жетет. Жана башбалакты мунтип өзүнүн жеңишин майрамдоо. Буга чейинки топтолгон буктарын чыгарып алуу үчүн дагы кыйкырын көрдү. Калыми Фархожа Машарапов. Мунтип жеңишти колдон чыгарат. Биз болсо Али Машараповту жеңиши менен куттуктайбыз. Албетте профессионалдык рингдеги 9-чу беттешинде жеңишке жетет. Жана ал өзүн болгон ишенимин мындан дагы да арттырат. Биз болсо Али Машараповту же болсо башбалакты кийинки беттештерден күтөбүз. Демек, Ислам Абдыразаков менен Мунар Бектурбек улунун ортосундагы кармаш жана биз эки спортчунун тең аракеттерин байкап көрөбүз. Ислам Абдыразаковдун салмагы ашык болгонуна байланыштуу ага бир упай ушул кемитилген. Анын ушул боюнун узундугу 172 сантиметр. Буга чейин ушул Номад 3 турниринде жана Профа 21-23 белдештеринде жеңишке жете алган Кыргызстандын ошол спорттук самбо боюнча чемпиону аткан Ислам Абдыразаков профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүүчөндө тең жеңишке жете алган. Ал эми анын каршылашы Мунарбек Бектурбек улу тууралуу айта турган болсок 21 жашта боюнун узундугу 173 сантиметр салмагы 66 килограмм Кыргызстандын эр уруш боюнча чемпиону жана WEF Global 13 белдешинин алкагында дагы жеңишке жете алган Мунарбек Бектурбек улу профессионалдык рингде 6 беттеш өткөрүп анын 4-үндө жеңишке жетсе 2-синде жеңилүү ызаасын тарткан Жолборс Тим спорттук клубунун өкүлү болгон. Өкүлү ал эми Ислам Абдыразаков болсо Айкөл Манас спорттук клубуна машыгат. Демек биз эки ушул спортчунун аракеттерин соңуна чейин байкап көрөбүз. Жана Мунарбек Бектурбек улу аралыкты сезүүсү мыкты жана Ислам Абдыразаков дагы өз аракетин көрдү. Алда канча ийгиликтүү болууга умтулууларын дагы көрсөткүсү келет. Жана спортчулардын аракеттерин байкап көрөбүз. Ислам Абдыразаков ашыккан жок. Мунарбек Бектурулу анын каршылашынын кирип келүүсүн күтөт. Жана күрөшкө болгон аракеттер бар. Жакын каралыкта Исламбек Абдыразаков аракеттерди көрдү, бирок ушул көргөн аракеттер жакшы ийгилик алып келбеген деп таасирлер бар. Ал эми Мунарбек Бектурбек улу ал өзүнүн бардык тараптан мыкты аракеттерди көрүүгө жөндөмү бар экенин дагы көрсөтүүгө умтулат. Демек аракеттерди байкайбыз. Жана жакынкы аралыкта Мунарбек Бектурбек улу түз соккулар менен өзүнүн аракетин көрдү. Чындыгында эле мыкты болууга дагы даяр жана спортчулардын аракетин байкайбыз. Жакынкы аралыкта Ислам Абдыразаков түз соккулар менен кирип барат. Жана Ислам Абдыразаковдун жолдогон ар бир соккусу, ар бир кубаттуу
жолдун гол соккулары. Бул спортчулардын мыкты даярдыгынан дагы кабар берет. Демек байкап көрө өзү жана ушул арбер жолдонгон кубаттуу соккунун жыйынтыгы кандай болорун анда байкайбыз. Спортчулардын активдүүлүгү, күч жана мынтип ички тараптан күч алып жыгыткандан кийин Ислам Абдыразаковдун колдору байлануу, андыктан ал кандайдыр бир аракетти көргөдө. Азыр жыйынтыксыз Ислам Абдыразаков жакын каралыкта кубаттуу соккулар менен аракетин уланта алабы? Жок. Демек Мунарбек Бектурбек уулу азыр коргоону бөлүгүндө дагы өзүн бардык тарабынан мыктылап көрсөтүүгө даяр. Жана спортчулардын жолдогон кубаттуу соккулары ар бир аракети өзгөчө. Мунарбек Бектурбек уулу узун соккулар менен аракеттерин көрүүгө дагы даяр. Жана мынтип алгачкы раунд жыйынтыкталат. Демек экинчи бөлүк жана бул эми ошол экинчи бөлүктүн жүрүшүндөгү ар бир аракет спортчулардын дагы физикалык жактан кимиси мыкты даярдыкта экенинен кабар берет десек болот. Анткени ушул кимиси батыраак чарчап калса, анда бул физикалык жактан бир аз жакшы даярдык көрбөгөн спортчулардан да болуп калышы ыктымал. Бирок ушул буга чейин дагы тийиштүү беттештерди өткөргөн спортчулар мыкты экенин дагы баардык тарабынан көрсөтүүгө умтулушат. Мунарбек Бектурбек уулу секунданттардын басатын уккандан кийин бир аз аракеттерин активдүү көрүүгө дагы умтулат. Айтор азырынча Мунарбек Бектурбек уулу коргонууда мыкты аракеттерди көрүүдө, ал эми ушул Ислам Абдыразаковду коргоону бөлүгүндө мыкты экенин айтып койсок дагы болот. Жана ар бир аракет, ар бир сокку аракеттердин ар бирин байкап көрөбүз. Аракеттер дагы бар жана ой-ой-ой Мунарбек Бектурбек уулу өзү кубаттуу сокку өткөрүп алганда мынтип каршылашынын кубаттуу соккуларынан дагы кулап калат. Жана аракеттерди байкайбыз. Аракеттердин ар бирин байкап көрөбүз. Азырынча Ислам Абдыразаков өзүнүн ишенимдүү экенин дагы көрсөткүсү келет. Жана бул аракеттер
Да, джинт хтар дверин дага. Байкап көрөбүз. Ой-ой-ой, Мунарбек Бектурбек улу. Кандай гана мукту чийип кете алды, бирок андан аркы аракеттерди көрдү. Ийгиликте болгон умтулат Жолборс тим. Спорттук клубунун өкүлү болгон Мунарбек Бектурбек улу. Аракеттерди көрө алат Ислам Абдыразаков. Чарчап калгандай таасирлери бар. Айтор Мунарбек Бектурбек улун көздөй. Өтө көбүрөөк ушул аракеттерди жасады, ийгилик жаратууга да толугу менен умтулду жана каршылашынын чарчап калганын байкаган Мунарбек Бектурбек улу эми гана үстөмдүгүн жүргүзүүгө аракеттерди жүргүзөт жана али аракеттерди көрүүгө даяр. Ар бир аракет, ар бир жолдонгон сокку мыкты болушу керек. Жакын каралыктагы каптал соккуларды орундатууга Мунарбек Бектурбек улу ашыкты. Ислам Абдыразаков узун кросстор менен кирип барат, бирин артынан бирин жолдоп. Демек мынтип экинчи раунд дагы жыйынтыкталат жана биз спортчулардын аракетин байкап көрөбүз үчүнчү раунддун алкагында. Демек үчүнчү раунд жана спортчулар кандай аракеттерге, кандай кадамдарга раундда байкайбыз. Бардык тарабынан мыкты соккуларды жолдоп аракеттерди көрдү дагы. Ийгилик толуга умтулушат. Алты соккулар. Мыкты аракеттердин кабар берет. Мунарбек Бектурбек улу тек даунга кетирет жана мындан ары кандай аракеттерди көрө алат? Айтор, бул чечүүчү раунд жана бул ошол бөлүктө бардык тарабынан өзүн мыктылап көрсөтүүгө Мунарбек Бектурбек улу умтулушу керек. Ислам Абдыразаков дагы ошол биринчи раунддун жүрүшүндө өзүн өзгөчө көрсөтө алган, андыктан анда дагы мүмкүнчүлүк өтө бир чоң болот жана Мунарбек Бектурбек улу өзгөчө даярдыкта экен дагы далилдегиси келет. Байкайбыз ар бир аракетти жана Ислам Абдыразаков Мунарбек Бектурбек улунун соккуларын бирин артынан бирин өткөрүп алышат.
аракеттерди байкап көрөбүз. Кеттер бар, жана Мунарбек Бектурбекулу. Үнтип жакын каралыкта. Каршылашым бас алгандан кийинки. Аракеттер кандай болот? Айкап көрөбүз. Өзүнө ишенимдүү болуусу дагы келет. Бул аракеттер. Кандай таасирлерде? Тийгизет Ислам Абдыразаков. Коргондон башка айласы жок. Мунарбек Бектурбек уулу. Активдүүлүк сөзсүз түрдө керек. Жана ал мынтип каршылашын байлоодон башка азырынча Мунарбек Бектурбек уулу арга таппайт. Ал Ислам Абдыразаков активдүүлүгүн дагы көрсөтүүгө умтулат. Мүмкүнчүлүк бар жана Муталава. Жок, өтө бир ыңгайсыз абал. Буттары дагы, колдору дагы, анын үстүнө Мунарбек Бектурбек уулу дагы Ислам Абдыразаков сыяктуу эле чарчап калганын байкоого болот. Андыктан азырынча аракеттерди көрөбүз. Демек беттеш жыйынтыкталат жана биз ким эми жеңүүчү экенин дагы аныкташыбыз керек. Ар бир учур, ар бир аракет Ислам Абдыразаков ошол калыстардын чечими менен жеңишке жетет. Айтор таттуу жеңиш, аракеттүү күч болду, активдүү боло алды. Мунарбек Бектурбек уулуна да биз ийгиликтерди кылабыз. Мыкты каршылаштыкты көрсөттү, өзүнүн кубаттуу соккуларын жолдоду дагы ал мыкты боло алды. Демек биз ошол бүгүнкү белдешкүнүн алкагындагы кийинки беттешти күтөбүз. Демек кыргызстандык мушкерлердин беттеши Жаныш Ураимулу менен Адилет Тентиевтин ортосундагы кармаш 66 килограмга чейинки салмак. Адилет Ураимулу тууралуу айта турган болсок, ушул 20 жашта, боюнун узундугу 176 сантиметр, грэплинг боюнча жана эрежесиз эр уруш боюнча Кыргызстан чемпион, ошондой эле Азиядагы кармаш уруш боюнча чемпион экенин эсиңиздерге салабыз. Панкратион боюнча дүйнө чемпиондугунун жеңүүчүсү Ягуар деген кайманын атка конгон Жаныш Ураимулу менен кез келип жаткан 26 жаштагы Адилет Тентиев. Демек Адилет Тентиев ошол 176 сантиметр боюнун узундугу, салмагы 66 килограмм, тай бокс боюнча Кыргызстандын чемпиону жана
спорт чевери. Ынтымақ спорт клубының өкілі болған спортшы жақын қаралықта Чыканакмен әрекетін көрді. Чыканакмен сөз тұрды, әрекет көрілбөт жерде кемнішулап алды. Тұрған ұчырда болды. Тай бокстың ұшыл ережелерінде бұл шықтым ала, бірақ ұшыл қармашыл ұрыш бойынша дағы тұрған ауалда болды, жатқан ауалда Чыканакменен соққылар көрілген гол болды. Демек аның ұшыл ынтымақ клубында машығып машықтырушысы Арслан Тыныбеков екен есіңіздерге салып өтті. Өз 20 және 26 жаштағы спортшылардың әрекеттері Жанаш Ураймұлы Алп Семетей спорттық клубында Расул Тезекбаевтың қолында машығат жана әрекеттерді байқаймыз. Азырынша Жанаш Ураймұлы қарсыласын қолын қайыруға дағы даяр. Жана ой-ой-ой Жанаш Ураймұлы мүтіп қарсыласының бірінші қатачылығын дара қолдыңды дағы өзінің нашыл бұл жерде жаш емес тәжірибадағы чоң ролды ойнай тұрғанын көрсетіп қойды. Айтор Жанаш Ураймұлын жеңісімен құттықтаймыз. Шындығында ле нашыл қолды қайыру ықмасымен өте бір қос керемет жеңіске жете алды. Біз болса ардақты мекендестер сіздермен қоштасамыз. Қызматыңыздарға мен Бақтияр Қыдырәлиев болдым. Қайырдан амандасқанға шейін бар болыңыздар, барыңыздарды спортқа сүйуге жана спортмен машығуға шақырамын. Албетте ушул бүткүл дүйнөлүк эртайым машыкулатуу федерациясынын беттештерин мындан ары дагы НТ спорт телеканалдарынан көрүп сүйсөңүздөр болот, көрүүгө дагы шакырамын.